Эмдиги жылдан баштап мамлекетибизде чоң-чоң мега проекттер башталат. Мега проект деген чоң-чоң 100 миллиондук, 500 миллиондук, миллиард сомдук, то есть миллиард долларлык чоң-чоң проекттер мамлекетибизде курула баштайт. Мурда андай проекттерди курмак турбай ал жөнүндө ойлоп дагы оюбуз жетпейт эле. А бүгүн колубуз жетип ошол жасаганга мүмкүнчүлүк түзүлүп атат. Себеби, урматтуу угандар, мамлекетибизде ички тартипти орнотууга орнота алдык. İçki tartı bu emniye. İçki tartı bu memleketimiz içinden çeken korrupsiyonerlere karşı kürüş. Memleketimiz içinden talkalavatkan uyuşturucu kılmışlı toplara karşı kürüş. Memleketimiz içinden talkalagan canağı buzuklara karşı korrupsiyonerler memlekette en hurmattuu adamlar olup kalgan. Korrupsiyonerler bular kimdir? Bular memleketin, memleketteki organdardın başlarına kelip alıp durup şu memleketti мамлекеттин элдин рызкысын талаптанып жегенде бул мода болуп кеткен. Аким болуш үчүн, губернатор болуш үчүн, министр болуш үчүн, же болсо башка бир майлуу кызматтарга барыш үчүн барып алып, максаттуу түрдө ошол талаптанганга жегенге барып калышкан. Максаттуу түрдө ошол коррупцияны акча берип бүтүрүп, акча берип мамлекетти тоноп тоногон бул жөнөкөй эле жакшынакай көрүнүшкө айлана баштаган. Эми андай болбойт. Мамлекетти тоногондорду, коррупцияга берилгендерди, мамлекет кызматта отуруп алып туруп, элдин рыскысын жегендердин баарын колуна чаап туруп түрмөгө камадык. Мындан ары да ошондой болот туугандар. Мындан ары да ошондой болот. Мындан ары мамлекеттик кызматка келип иштейм дегендердин бир гана максаты болот. Бул элге кызмат кылам деген. Элге кызмат кылам деген адамдар гана келип мындан ары кызматка отурушат, элди башкарышат, элге кызмат кылышат, мамлекетке пайдасын келтиришет. Андан сырткары чыгып эле коррупцияга берилип турган болсо, же болбосо туура эмес иш кыла турган болсо, биз алардын жазасына колуна беребиз. Алар мыйзамдан коркушат, мыйзамдан коркуш керек. Мыйзамдын алдында жоопкерчиликти сезиш керек жана элдин жыргалчылыгы үчүн иштеш керек. Биз ушул тартипти орната алдык, мындан ары да ушул улантабыз туугандар. Мындан ары да улантабыз деген себеби, мындан ары мамлекетибизде мыйзамдуулук гана болот. Мыйзам менен гана жашайбыз. Мыйзамды бузган адам жоопкерчилигин тартат, мыйзамды сыйлап бузбаган адамды мамлекетибиз да сыйлайт туугандар. Ушуга багыт алабыз. Уюшкан кылмыштуу топтор мамлекетте Тор болуп чырмалышып, бүт органдарды, бүт мамлекеттик органдарды, бизнесмендерди, жөнөкөй адамдарды бардыгын байлап алышкан. Ушул торду, ушул чырмалган, эч ким үзө албаган, эч ким ушуга даа бара албаган торду биз талкалап, үзүп бүттүк мына, Куда каласа. Мындан ары бир уюшкан кылмыштуу топ, мен ушул көк жамакты караймын. Мен Жалалабадды караймын, же бол деп туруп, же болбосо жөнөкөй адамдардын бизнестеринен акча топтогондо, же бирөөнү бирөө коркутуп келип, разборка кылам дегендер болсун, шыйрагын сындырабыз. Болбойт андай. Шыйрагын сындырабыз ошондойдор. Эгерде ошондойдор боло турган болсо, мына жөнөкөй адамдар отурасыздар, бергиле бизге маалыматтарды. Көчөмөктө барбы ошондой кыйын болгондор? Жөнөкөй адамдар тоногондор, мен кыйынмын деп бирде машинени минип алып, чорлоймун деп аяка-баяка чапкылагандар, бекер баз болуп жүрүп алып туруп, элди коркуткандар бар го ошондойлор, айткыла. Шыйрагын сындырабыз андайлар. Так, андайлар болуп көчөдө мындай чуркап жүрүп элди коркуткандан көрө түрмөгө барып отурушсун алар. Же болбосо жөнөкөй жакшынакай болуп өздөрүнүн ишин кылышсын. Жөнөкөй адамдарга, эл журтту мыйзамды сактаган адамдарга биз шарт түзүп беришибиз керек. Силердин бизнесиңер эч ким тийбеш керек. Өзүңөр жакшынакай бизнести кылгыла, агым кетмен акчаңарды тапкыла. Керектүү талогун мамлекет төлөп койгула дагы өзүңөр жыргап жашагыла. Эч кандай силердин акчаңарга бирөө тийбеш керек. Биз ошону коргоо үчүн ушул жерде турабыз жана ушундан аткарабыз туугандар силерди. Дагы бир маселени айтып кетейин, бул эң чоң президенттин өзүнүн койгон максаттары жана ал биздин алдыбызга койгон тапшырмаларынын бири бул жөнөкөй үйсүз жүргөн элибизге, журтубузга үй куруп берем деп президент ушундай тапшырманы өзүнүн алдына коюп отурат. Аны кантип ишке ашырып атат? Мына билесиздер, урматтуу көк жамактыктар, силердин дагы бала чакаңар. Көк жамакты эле айта турган болсо, көк жамактыдагы эле бала чакаларыбыз, жаштарыбыз,
Büyük memleketimizde yaşlarımızın bağırdığı köpçülüğü emni için migrant olup gitti. Köpçülüğü büyü yalan deyip duruyor. Sonra mı? Büyü yalan, büyüğü yetiştiği, kuartir alamın, bu cilde bir sürü güle öğretirken, vakti möte öğretirken, o sonuca kadar kişide işte bakça topta büyü yalayı deyip çırkap duruyor. Bana o sonuca yaşlarımızda kaytarış için elimizde turmuş tırıçılığın ne şart tüzüp, üy veriş için prezidentimiz altına tapşırma koydu. Memleketlik ipotekalı kampanyanın negizinde bayılkıcılı Jalalabad şaharında hazır 3000 üy bloğu üy kuruluğu da 3000 üy bloğu. Uşuğa çeyin 10 üy bloğu üy kuru bergen emez. Tak ipoteka boyunca 10 üy bloğu üy kuru bergen emez. Hazırda Jalalabad şaharında 3 yerde kuruluğu da. Mına Lelin aile okurugunun Vinsapur şaharında bir yerinde koyduğu da. Suzak aile okurugunun Suzak ayında daha kuruluğu da. O şeyde oturup bu yılki yılı ipotekalık meselenin negizinde Bişkek'ten kiyin kele Bişkek'ten de bir 10 minde adamga üy kuruluğu da. Bizim Jalalabad'da 3 minde adamga üy kuruluğu da. O şey sizlerge okşukun cünükü adamlarga verildi. Oşlo 25 yılga 4%'lik prosentiminin 25 yıldarga yılga oşo jönökö adamlar üy jok adamlarga bölüp beribiz. Oşol эле баягы врачтарга, ошол эле мугалимдерибизге биринчи кезекте. Андан кийин ошону өчүлүктө турган адамдарга бөлүп беребиз. Мына бул да болсо жөнөкөй адамдар турмушуна болгон чоң өбөлгө. Бул жерге миллиарддаган акчалар кетип атат. Бирок мамлекет ошол акчаларды таап силерге жумшап атат. Кээлерге айтып калышыңар мүмкүн, каяктан чыгып атат бул миллиарддаган акча? Бизге бир дополнительный бир завод фабрика курулуп кеткен жок. Жумуш ордулар көбөйүп кеткен жок. Налогдорду көбөйткөн жоксуңар. Анан каяктан таап атасыңар десеңер мүмкүн. Мен бир мисал айтып коёюн силерге. Бир эле улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети коррупцияга каршы күрөштүү негизинде жеп ичип мамлекетти талап аткандардын өпкөсүн үзүп туруп, мен мына ачык айтайын, өпкөсүн үзүп туруп эле ошолордун коррупционерлердин, элди талап тоно кондордун, элдин байлыгын талап тоно кондордун бардыгын мыйзамдын чегинде тартипке тартып туруп, 3 жылдын ичинде, мына азыр 3-жыл бүтүп атат, Кудай кааласа, 3 жылдын ичинде 1 миллиард 200 миллион доллар акчаны биз кайтарып бердик. Мына мына биздин кылган ишибиздин натыйжасы ушул. Азыр болсо мына түрмөнү жакында жылдырабыз, Jalalabad шаарында түрмөнү. Азыр бир 30-40 гана ошол жерде жанагы түрмөдө отургандар калыптыр, аларды дагы бүтүрөбүз. 1 январдан баштап түрмөнү толук тегиздейбиз. Тегиздеп ордуну, ордуну тегиздеп тазалап туруп, ошол жерге чоң элге керектүү биринчиден обл. Администрация курабыз. Мэрияны курабыз, жакшы площадтарды курабыз. Себеби дегенде мына чоң-чоң биз площадыбыз жок. Кече президентибиз келсе көчөдө жолдо биз жанагы митингдерди жолдо жанагы эмелерди чогуштарды уюштуруп атабыз. Жакшыракай площадтарды курабыз. Эл жүрө турган парктарды курабыз ошол жерге. То есть түрмөнүн ордуну Кудай буйрса 2 жылдын ичинде эң сонун парктуу сонун жерге айландырабыз. Мына Андан сырткары биздин пландарыбыз боюнча жакын арада эмдиги жылы Кудай кааласа 2024 жылы курулушу башталып калат буюрса. Себеби дегенде азыр проектисин түзүп атышат, даярдап атышат. Жалалабадка мына көк арт өрөөнүнө жакшынакай кылып туруп аэропорт салабыз. Эл аралык чоң аэропорт салабыз. Ушул жерде Жалалабаддан ушул биздин аэропортубузда дүйнөнүн 4 бурчуна уча турган болуп каласыз. Кайсыл жака болсо, Москвага болобу, Дубайга, Стамбулга болобу, ушул жерде уча турган болуп каласыз. Мына ушул маселени дагы кечээ күнү Москвадан ушундай проект институтунун адамдары келип, жерди тандап кетишти, азыр проекттерин жасап атышат. Буквально кечээ мурдагы күнү мага заключениесин көрсөтүштү. Заключение чыгып туруп, ушул жерге аэропорт курса болот деген. Эми азыр проектибизди жасап атабыз. 3-4 айда проектибиз бүтө турган болсо, Кудай кааласа келип туруп ушул жерде аэропорттун курулушун баштайбыз. Андан сырткары, урматтуу туугандар, Jalalabadда жаштарыбыз үчүн
çoğun hazır bir Şkola Olimpiyski rezervi deyip koyadı. Janağı Bişkekte baralıba, jaqşı iştegen, jaqşı oynagon sportsmenlerimizdi, jaqşınakay küçtüü baldarıbızdı Bişkekke jönötöt deyip, oşol jakta maşıksın deyip. Oşol Bişkekte maşıkkan mektepten bardık türlürün, bardık jaqşınakay şartları menen mana Jalalabadda açıp atabız. Buyursa anıdarına açıp atabız. Ana sırtları Jalalabaddagı janağı çoğun stadiondu, çoğun stadiondu toluk boyda rekonstruksiyon ötküzöbüz. Rekonstruksiyon ötküzöbüz. Jalalabaddan emdigi jılı Jalalabaddan kalıp ketken anca-mınça köçölörünün bardıgın remonttan remonttop jaŋı köçölördü kurabız. Jalalabad şaarıbız mamlekettibizdegi eŋ ülgülüü şaarlardan bolot. Kuda kalasın.